Объектке Ир табылды деп ат коюп алганыбыз себеби биздин основателибиздин атына уйкаш болуп калган. Анын үстүнө Жаңыл Сынзат Турдакуновна өзү тарыхчы катары баардык объектилерге ушу биздин илгерки тарыхый баатырларыбыздын аттарын койгонго максат коюп алган да. Ошон үчүн могуреки эки жаңы объектибиз, бирөөсү ушу Ир табылды деп аталат, экинчиси Жаңыл мырза деп аталат. Ир табылды эме тарыхый эпостон алынган наам, ошон үчүн бул тарыхка байланыштуу аталган.